Ойлоруңузду баракчага жазып, бюджетти түзүп, же жаңы идеяны сунуштасаңыз, сиз офис менен иштейсиз. Сиз профессионалсызбы же абсолюттук башталгычсызбы? Негиздерин билүү жумушту кийинки баскычка көтөрүүгө жардам берет. Акыркы нускадагы жардамчы функциясы өз сөзүңүз менен жардам суроого мүмкүнчүлүк берет. Эмне кылгыңыз келсе, ошону териңиз. Smart Art графикалык элементтерин колдонуп, идеяларыңызды, шаблондоруңузду кесипкөй көрүнүш үчүн, ошондой эле документтерди визуалдык кылуу үчүн диаграммаларды, стилдерди жана темаларды колдонсоңуз болот. Керек болсо, бир эле учурда башка колдонуучулар менен биргелик документтин үстүндө иштеп, пикир жана комментарий бөлүшүп, өзгөрүүлөрдү байкай аласыз. Биргелешип, сиз бул кызыксыз бюджетти жогорку деңгээлдеги отчётко айланта аласыз. Бүткөндөн кийин файлдарды OneDrive'ка сактап жана каалаган жерден иштөө үчүн аларга кирүү мүмкүнчүлүгүн ачыңыз. officejacket.com/training баракчасынан видеокурстарды көрүп үйрөнүңүз. Жана офис ичинимди иштөө жана жөндөмүңүздү кийинки деңгээлге көтөрүү үчүн негиздерди кайталаңыз.